Түшүндүрүп айтып атам го. Кирип дизлайк баскыла. Тиги адаханчылардыкы ашык болуп атат. Биздики Садырдыкы кемирээк болуп атат дизлайк. Тиги жактагандай болбой, жактабаган дизлайк баскыла деп түшүндүрүп айтып атам го мен. Буга басмак турсун. Мен түз эфирде азыр 40 мүнөт отурдум. 40 мүнөт отуруп патчагын чыгарып чыктым. Бу сволочтардычы. Ооба, прямо эфирде болуп атат. Анда да жинге тийип жанагы гүл кымар дейби, гүл камыр дейби. Ал экөөбүз да айтышып атабыз го. Прямо эфирде дагы бир үчөө эле бир жактоочусу бар экен го. Үчөө эле бир былжырап атышат ал прямо эфирден дагы. Лайк канча болуптур, дизлайк канча болуптур айтып койгулачы. Дизлайк 300 болуптур. Анан кийин лайк 366 болуптур. Мен сага шакалды көрсөтүп койбойнумбу? Адахандын эмесинде баары жүрөт. Мени постоянно Адахандыкынан удалить этет, потому что мен аяка негативди айтамын. Бүт жеринен мени удалить этишет. Жерде 089 абонент. Сен Аскат беле атың. Муну шакал деп чыгарып коюптурсуң. Ушу ар кимиңер өз сөзүңөргө жооп бергендей болгул анан. Мен анткен жокмун, минткен жокмун дебей. Муну жакшы билесиңер, бул Назира деген, бул дагы ушул прямой ушу мекенчил админдердин бири. Биз бир командабыз, 7 киши. Жетөөбүздүн артыбызда дагы тиги 40тан ашуун группа бар. Аны ушул группада көпчүлүгүңөр жакшы билесиңер биздин ким экендерибизди. Бул Назиранын ким экенин. Эрик, тиги Айда кимдер экенин жакшы таанысыңар арасынан айрымдар. Өзгөчө бул 089 Аскат сен жакшы таанысың. Жеке эмоцияңды чыгарба да минтипчи. Ал шакал деп. Ушул өзүңөр көздөрү жок болсо сүйлөп атам деп атасыңар, ошо өз сөздөрүңөргө жооп бергендей болгула. Мен өтө жакшы эле тааныйм. Мени көрүнгөн группадан удалить этет го. Мени эч көрө албайт да болчу, мекенчил болсо дагы. Чоң эле калыстык сөзүн айтып, бирге болойлук деп калыстык сөзүн айткандын ордуна башкалар удалить этсе, карап отурат, адамды шылдың кылып. Мен сизди качан удалить эттим эле? Нормальный карабайсызбы, ким сизди удалить этти? Аяк 16 удалить эт деп жүрбөдүңөр беле? Эми мен болуп калдымбы? Ызылдабай иштесеңер нормально иштебейсиңер. Группаңардын баары ызы-чуу, эки-экиден Мадумаров менен Жапаровдардын эмесин ызылдатып коюп отурасыңар. Мен сени тааныбасам, сен мага отчет бердиңби? Мына Айка азыркыга чейин ызылдап атат. Акча чогултуп алып, Жакшыбек болуп туруп, силердин айыңардан биз ошо жака илинип атабыз. Биз дети штабта кабинетибиз бар, биз тиги ар кайсакта ызы-чуу кылып отурган жокпуз. Мен ол тууралуу отчет бергенмин деп айтканмын. Башынан группаларга отчет бергенмин деп сизге айтсам дагы, сиз мени колдобой, жактабай койгонсуз. Айканы мен да тааныбайм. Мына кечетем 2 күндөн бери дагы эле тетиги бакайга чалып, дагы эле ызылдап атат. Еще мени Алтынбекти төртөөбүздү кошуп коюптур. Мен тиги Айгүлгө, Садыр Жапаровдун аялына чалганмын. Айтсам, ал деген тетиги келген акчалардын баарын контролдойт дейт. Ошондо иштейт, ал көптөн бери дайындалган деп Садыр Жапаровдун аялы жооп берди. Мен аны тааныбаймын, өзү эле асылып атат. Гүлбурак, Жакшыбек, Бакай, Алтынбек, Назира ошолор акчанын баарын чогултуп алып, өзүлөрү пайдаланып деп, тети группаларга пересылать этип атат. Жо, мен Айка менен сүйлөшкөнмүн группадан. Айка, кыйын болсоң личкама чык дедим. Мен отчет бергенмин дедим. Бирок именно мен сага отчет бере албаймын дедим. Сен кимсиң, элдин акчасына эгадар болгудай кимсиң дегенмин. Мен сага отчет бербеймин дегем. Ушул убакка чейин мен личкама чыга элек, чыга албайт дагы. Чыгып алып эмне дейт? Отчет бер дейби? Бул жерде акча деп атасыңар, кимге акча берген? Бул жерде дагы акча алыш, бул группада дагы коррупция барбы? Ким акча алган, ким акча алып иштеп жатат, ким акча алып ошо группаларды уюштурду? Кандай бул? Мен түшүнбөй жатам бул группага. Акча алып анан адамдар топтоп атасыңарбы кандай? Ким силерге акча төлөп атабы бирөө? Ол Айка дегениңер ким өзүчү? Айка бир Москвада экен. Айкага эмнеге мен отчет беришим керек элдин акчасынчы? Мен ошо элден алган акчаны мен элге отчет бергенмин. Айка ким ол өзү? Айка өзү менин личкама чыга албайт го.
чыга албайт го. Эже кандайсыңар? Мен силерди удалять этти деген жокмун. Ошо админдерди карасам, силердин могу азыр могу Хүремдин сүрөтүн көрүп азыр таанып атам да. Жо, негизи эле ол жерде да сиз админ болосуз, анан башка админдер удалить этсечи, мындай калыстык, чоң эле калыстык сөзүңүздү айтпайсыз да, мен ошоңуздан байкаймын. Бул мекенчилде иштейт, эмнеге удалить эттиңер, эмнеге удалить этасыңар деп калыстык сөзүңүздү кошпойсуз. Мен эң ачуум келген ошол. Сизге айтпадым беле. Мен удалить эткен жокмун. Жакшыраак карагыла. Анан Зинажеге да айткам, мына биякта Зинаже бар. Аягы 75 деген ал мекенчил. Десем, билбейм деп, анан экөөңөр сүйлөшкөн турбайсыңарбы? Эжекелер, анчалыкка барбай келиңиздер, бири-бирибизди сыйлашайлы. Биринчи өзүбүздү сыйлайлы, андан кийин группаны сыйлайлы, ишибизди жылдырганга аракет кылайлы, туугандар. Мынчалык эми токтотойлу, бири-бирибизди кечирейли. Буга таң каласың, бир карасаң эле Садырды колдоп чыгат, анан бир карасаң эле мени группалардан удалить этип чыгат бул.